Учурда Барс, албетте, биринчи ылдам гол жооп кылууга ашыгууда жана киргизип берди. Гол! Не кылып жатышат? Үстүңкү пас, офсайд жок экен. Алимардан Шукуров, дарбазага сокку, жакынкы бурч, жок, офсайд бар экен эле. Шукуров жок. Барс топ менен, сокку жолдогу мүмкүн жана жакынкы соккуга дарбаза үстүнө. Бул ирет мурасты сактап калууда. Бапстан түшкөн топ 1ге 1 Атабаевден пас Токтоналиевке, Токтоналиев өнөктөшкө пас, Агипон, жазгыруу, пенальти жок, оң бутуна ылайыктады. Дарбазага сокку жолдоого мүмкүн эмес. Бул сокку Чагадзеден алыскы бурчка. Оюнчулары бирок каршы чабуулда. Атабаев, сокку, гол! Барс командасы кайра чабуулда. Мурас Токтоналиев Кичинден ашып өттү, айпаддын ичинде Кичин, бирок бул Кичин дагы анык эмес пас. Гончар, үстүңкү чыгаруу баш менен Байназаров, ой, Шукуров, экөөнүн тең. Ысмаев оңго, Токтоналиев чечиш керек, жазгырды, голго тийди жана пенальти. ВАРдын чечими пенальти. Эрбол Атабаев аяттын ичине дагы бир киргизүү. Ой, дарбаза сызыгынын жанынан өтүп, буйтап кетүүдө. Ал Сарген Чыңгыз уулу резервдеги Эрбол Атабаев Нурсултан Токтоналиевке чабуулга чыгарды. Сокку дарбазачы кайтарууда. Экинчи Валерий Кичин, команда капитаны. Пацуладан чыгаруу, экинчи кабаттан Атабаевден сокку, Эриктен кандай. Искович, Шукуров, айпаддын ичинен киргизип берүү, Токтоналиевден баш менен сокку, дарбаза. Пацула оңго, Токтоналиев атаандаштардын арасына кирип барууда, солго жазгырды жана Токтоналиев эсеп сандарын кайра алмаштырды. Токтоналиев болсо ал окторду өз төшүнө кабыл алды. Эсеп 3-1. Жана Нурсултан Токтоналиев үч, бирок дарыгердин көмөгүн алуу үчүн тала четине кетти. 2 мүнөттөн кийин кайра оюн талаасына кирет. Токтон кирип барды. Артка пас, Байбол Эрмеков Шукуров менен кайра байланыштырды. Байбол Эрмековдон киргизип берип, гол! Эрбол Атабаев! Жана айыптоо, Кичин топту жайгаштырууда. Нурлан Мурзаевден сокку жана рикошет, гол! Пайда алып келүүдө. Барс командасында кезектеги оюнчулардын алмашуусу жүрөт. Креспо, Санчестен мыкты пас, Жыргалбек уулу кирип барууда. Өнөктөш бар. Сокку гана жолдо керек. Магомед Узеновдон сокку, Костик жана экинчи кабатка чыгаруу, баш менен сокку, жок, бут менен Сергей Кулинич. Маанилүү учурда Трауре, Рукас, Амирхан Кыдыршаев чабуулда, айпаддын ичинен сокку узатты, жакынкы бурч, токтотууга убакыт кетирип койду. Рыскелди Мадановдон сокку, алыскы бурч жана гол! Оңдон. Атабаев Кыдыршаевка дагы бир таштап берди. Дарбазачы менен бирге бир чыгуу мүмкүнчүлүгү. Эмирхан Кыдыршаевден сокку, гол! 7-2! Эмирхан Кыдыршаев баары бир гол киргизди. Буга чейин эки учур гол кабыл алууда. Игорь Гончардын пасы Эмирхан Кыдыршаевди дарбазачы менен бирге бир чыгарды жана 7-2 эсебин. Үстүңкү пас, алыстан сокку, гол! 33-номурдагы Игорь Гончар экинчи кабатка көтөрүү. Орест Костик топту колуна алды жана Алимардан Байназаров финалдык ышкырыгын жаңыртты. Кымбаттуу көрүүчүлөр, бул беттеш ар бир метр үчүн, ар бир сантиметр үчүн, ар бир секунда үчүн болду жана Мурас Юнайтед командасы финалга карай жолдомону ишенимдүү түрдө.